Кыргыз элин мындай ушул күндөрү байкадым да, бир Кудай эле сактаган элбиз да биз. Кудай эле колдоп келаткан элбиз. Чын айтайынбы? Анткени Кытайларды көрдүңүз, мына карантинде кандай тартип сактады. Корейлерди көрдүңүз, Жапондорду көрдүңүз, немистерди көрдүңүз. Бизде карантин деген эле аты болду чындыгына келгенде. Анан ошол карантин аябай күчтүү кирип турганда балдарын ойноп жүргөндөрдү көрдүк, сейилде жүргөндөрдү көрдүк, милиция менен жакалашкандарды көрдүк. Америкада эгерде полицейский токтотсо машинаңды, рулду кармап отурушуң керек. Эгерде рулдан колуңду алса, полицейский ат коюнга актып ал жооп бербейт. Эсептен деген аларда курал бар. Рулдан колуңду алгандан кийин чөнтөгүңө колду салып туруп, анан мылтыгыңды алып чыгып, тилесиңди алып чыгып атып коюшуң мүмкүн да тигине. Ошон үчүн ушунчалык ал жакта полицейскийди сыйлашат. А бизде болсо барып анын баш кийимин ыргыта коюп, каргап, шилеп, жакалап, муштайынга чейин барып атабыз. Ушуларды көрүп отуруп кээде мындай женим кейди да. Ошого карабай мамлекетибиз сакталып келатат, Кудайга шүгүр. Ошого карабай өзүбүзчө бир дөөлөт болуп түндүк көтөрүп келатабыз. Анан байкасаңыз, баягы курумдар айткандай, тапканыбыз 5000, анан чыгашабыз 50000 жашап эле атабыз. Чет өлкөлөрдө мен ошол эле Японияда, Америкада карадым, бюджетин текшерет, жылдык кирешесин эсептеп туруп, анан кийин бала болот. Бизде болсо атасы деле иштебейт, апасы деле иштебейт, 5 баласы бар, 6-сы боюнда, ырыскыны Кудай берет деп коюп, дагы деле бала болот. Бул жакшы сыпаттар да. Анан кийин ошолорду карап отурсам, мен Японияда жүргөндө экономикалык кризис болду. Анан ал жакта жумушум жок болсо мен кантип жашайм деп өзүн өзү өлтүргөндөр болду да. Ал кыргыздарда өмүр бою иштебей эле келатат, бирок койго барып алып туруп бийлеп атса эле, анан жырдап атса ойлойсуң, дүйнөдө эң бай адам бакмаган адамдар болсо керек депчи. Ошон үчүн биз мындай берекеге ишенген элбиз, жараткан береке берген элбиз да. Анан меймандос жагыбыз бар, бирок эки мезгилдерде ушу меймандостугубуз дагы жоголуп баратат. Ошого мен өзгөчө аял затына суранат элем, мейманды сүйөйлү, анткени мейман менен кошо, конок менен кошо. 10 ырыскы келет, ондун 9 үйдө калат, бири кайра конок менен кетет. Ырыскы деген бул жалаң эле акча, дүйнө, тамак аш эмес. Ырыскы деген бул ден соолук, аброй, ызат, кадыр бар, жакшы маанай, балдардын жакшы тарбиясы, балдардын жакшы чыгышы. Ошон үчүн кыргыздын уникалдуулугу ушунда да. Анан жан баштап жатсаң сонунда деген ырды бир эле кыргыздар чыгарат, чын айтайынбы? Башка элдер антип, башка элдер жок дегенде жан баштап жатып алып, китеп окусаң сонунда деп чыгарса керек эле дейм да. Анан ой токтот деген сөз бир эле кыргыздарда да. Ой токтотчу, бир оюңду токтотчу деп. Башкалар ойду жүгүрт, ойду жүгүрт, ойлон деп айтып атпайбы? Бирок баары бир мыйзамды сыйлаган жүрөн сөз керек, мамлекеттин кадырына жеткен жүрөн сөз керек. Кыла турган иштер аябай көп иши кылып.